Усман ибн Абил Ас радиаллаху анху бир жолу ооруп калып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга барды дагы айтты: «Я Расулаллах, исламды кабыл алгандан бери ушул дартка чалыгып калдым, ооруп атам, эмне кылайын?» — деди. Пайгамбарыбыз айтты: «Каериң ооруп атат?» — деди. «Ошол жерге колуңду кой», — деди. Көкүрөгүң ооруп атабы, тамакпы, башпы, каер, жүрөкпү, боор, бөйрөк, колуңду кой деди. Вакул бисмиллахи салас маррат. Үч жолу айт: «Бисмиллахи, бисмиллахи, бисмиллахи», — деп. Вакул саба маррат. Жети жолу айт: «Ауду би иззатиллахи ва кудратихи мин шарри ма ажиду ва ухадиру». Буну жети жолу айт деди. Кала фаалту залика мирара. Ушуну мен кайра кайра үч жолу бисмилля, жети жолу «Ауду би иззатиллахи ва кудратихи мин шарри ма ажиду ва ухадиру», жети жолу. Бир аз убакыт өткөндөн кийин кайра дагы, бир аз кайра дагы айтат. Оорумду Алла кетирип салды дейт. Ооруган уже жок дейт, бүттү дейт. Анан эмне дейт? Ошодон бери үй бүлөмдү, бала чакамды жана башкаларга дагы каерим оор десе, ушуну эле айта бердим дейт. Ушуга насаат айтып, ушуга бирок айта бердим. Раваху Муслим ва Малик ва Абу Дауд ва Термизи. Ушулардын баардыгы мына ушул китептерде келет, караңыз. Демек, болбоду деген бул биздин ишенимибизге, Алла Таалага болгон биздин ишенимибизге жана курбанчылыгыбызга каратып болот да, канча ишенесиң. А так пайгамбарыбыз айттыбы, бүттү, бул сахий хадис. Ошон үчүн жүрөктөн карап туруп, ниет менен окуш керек буну. Колду коюп ооруган жерге, эгерде бирөө өзүнүн окуй албаса, сиз деле колуңузду коюп окусаңыз: «Бисмиллахи, бисмиллахи, бисмиллахи», — деп. «Ауду би иззатиллахи ва кудратихи мин шарри ма яжиду ва юхадиру», — деп, жакшы неме кылып, жети жолу толугу менен кетет ооручу. Болбоду деген азаят, бул анык да. Оорусу азайганы бекени, бул анык кеп. Булчу, кудай кааласа, ушуну кайра кайра неме кылып турсун.